Өткөн бир заманда Кыргыздын Ош шаарында аябагандай кудуреттүү хан жашаптыр. Шаар эли менен жакынкы айылдар анын карамагында болот. Хандын аялы ага 2 уул, 1 кыз төрөп берет. Эркек балдарынын улуусун Шакир, кичүүсүн Шакирет деп аташат. Аялы үй-бүлөдөгү эң кичүү кызын төрөгөндөн 3 жылдан кийин ооруп кайтыш болот. Хан 2 эркегин акылы менен атагы чыккан молдого окууга берет. Кызын мээримдүү, жакшы тарбиячы аялга жиберет. Аялынын кайтыш болгонуна 1 жыл толгондо, хан көп элден конок күтүп, шаан чөкөт менен ашын берет да кошуна жашаган байдын кызына үйлөнөт. Хандын жаш аялы сулуу, бирок өкүмчүл жана митаам эле. Келгенине аз убакыт болсо да, күйөөсүн баш ийдирип, хандыкты бийлеп алууга үлгүрдү. Хандын 2 уулу окуусун уланта беришти. Экөө молдодон акылмандыктын сабагын алышып, Атыгүл сыйкыр өнөрүн билишти. Шакир жылан телин, Шакирет суу менен сүйлөшкөндү үйрөндү. Экөө тең адептүү, сылык, улууларды урматтап, кичүүлөрдөн жардамын аябай чоңойушту. Ошондуктан бул эки бир тууганды бардыгы жактырыша турган. Хандын көрөр көзү балдардын улуусу Шакирди жактырчу. Бала 16 чыгып калган. Аны эркелетип, үйдө киши жокто бекем кучактап өбө берчү. Бир күнү Шакирди өгөй энеси бактын арасына ээрчитип алып, экөөбүз сырдаш бололу. Атаң картаң, акылы кем неме? Эл аны сыйлабай калды. Бийликтин баары азыр менин колумда. Мен аны ууландырып өлтүрүп салайын. Анын ордуна өзүң хан болуп элди башкар, деди. Өгөй эне муну айтып атканда көздөрү күйүп, сулуу жүзү кызарып, толку бою калтырап кетти. Анан жаш баланы кучактап өпмөк болуп умтулганда, Шакир эмне дээрин билбей, аялды жаака чаап жиберди. Аялдын эки тиши ыргып, мурдунан кан кетти. Ал баланы жекире карап, жүзүнөн чаары чыгып, каардуу үн менен: «Болуптур, эми башыңан айрылдың дей бер», деди кекетип. Анан эрине барып даттанды. «Бүгүндөн калбай мени же Шакирди өлтүр», деди ал бууттанып. «Эмне болуп кетти?» деди күйөөсү түшүнбөй. «Наалат сенин балаңа. Сени жактырбасын мурда эле шекшип жүргөм. Уулуң атама уу берип өлтүрүп, мага тийгин», деди. «Авири жок акмак, ушуну айтканга оозуң кантип барды?» деп кагып салдым. «Мага жини келип, мурдумду канатып, эки тишимди ыргыта койду. Экөөбүз тынч жашайлы десең, уулуңду азыр өлтүр», деп өкүрүп бакырды. Хандын ачуусу келип, жигиттерин чакырып: «Улуу баламды өлтүрүп туруп, сөөгүн дарыяга салып жибергиле. Кайда эмне болуп өлгөнүн жан киши билбесин», деп буйрук берди. Хандын эки жас уулу Шакирди издегени жүгүрүп кетишти. Ал эми аялы болсо, ичинен жымыңдап жыргап турду. Жас уулдор баланы таап, колдорун кайрып байламак болгондо: «Мен өзүм эле барам, байлабагыла. Өгөй энем калп айтып атама мени өлтүрткөнү жатат. Атам кандай ойлосо өз эрки. Бирок мен атамдын алдында акмын. Менин силерден бир өтүнүчүм бар. Өлүм алдында иниме жолугуп коштошуп калайын», деп суранды. Жас уулдор Шакиретке издөө салдырып, өздөрү Шакирди алып шаардын сыртына кетишти. Бул кезде Шакирдин иниси капарында эч нерсе жок, балдар менен ойноп жүргөн. Хандын бир кызматчысы келип, агасын жас уулдор шаардын сыртына алып кеткендерин, айтканда, бир коогалаң болгонун сезип, агасынын артынан кууп жөнөдү. Жас уулдор эч күнөөсүз жигитти өлтүргөнгө колдору барбай койду. Өгөй энеси жакында эле Шакирди мактап жактап жүрүп, анан жинтийгенсип, күйөөсү экөө тең душман көрүп калгандарына таң калышты. «Эми сени кантик?» дешти жас уулдор. «Эрк өзүңөрдө, каалаганыңарды жасагыла. Хандын буйругун аткарабыз десеңер, мени көп кыйнабай, тезирээк өлтүргүлө», деди Шакир көзүнүн жашын куюлтуп. Ушул кезде тердеп кургап Шакирет жетип келди. Жетип эле: «Эмне болду?» деп сурады агасынан. Өгөй энесинин ушагынын айынан жаны кыйыла турганын айтып ыйлап жиберди. Иниси экөө кучакташып көпкө ыйлап турушту. Жас уулдор бул эки бир тууганды аяп кетишти. Алар «энесиз жетимдин эркелетери жок» деген сөз бекерден айтылбаса керек деп ойлошту.
Ағамдын ордуна мени өлтүргүлө. Бул жарык дүйнөдө жашоонун жакшы жаманын, арзан кымбатын билбейм. Андыктан өмүрдүн баркы мага белгисиз. Болбосо экөөбүздү тең бошотуп жибергиле. Биз бул жака кайрылып келбей, алыскы жактарга кетип калабыз, деди Шакирет. Жасоолдор ары ойлонуп, бери ойлонуп, акыры балдарды кое беришти. Алардын көйнөктөрүн чечтирип алышып, жолдон атып алышкан коёндун канына чылап коюшту. Коштошуп кетип баратышканда, жасоолдордун бири жетимдерге: "Биз хандын алдында күнөөлүү болуп, бизди өлүмгө буйруган. Ошондо силердин раматылык апаңар бизди тирүү алып калган. Силерди эркин кое беребиз. Эниңердин арбагы ыраазы болсун." Ханга коёндун канына чыланган көйнөгүңөрдү көргөзүп, улуу балаңарды өлтүрүп, денесин дарыяга ыргытып жибердик. Аны угуп, иниси өзүнүн жанын өзү кыйды деп айтабыз. Эч кимге көрүнбөй, бадалдын арасы менен жээк бойлоп төмөн түшкүлө. Биздин муштумдай алтыныбыз бар. Ошону алып, керегиңерге жараткыла. Аман соо жүргүлө, дешти. Агайыны кеңпейил жигиттердин алтынын алып, жээк бойлоп кете беришти. Берки жигиттер шаарга кайтып келип, ханга кан болгон көйнөктөрдү көрсөттү. Хан кичи уулу өзүн өзү өлтүргөнгө ишенбей, дарыядан сөөгүн таап келгиле деп буйрук берди. Бирок эч ким эч нерсе тапкан жок. Өгөй эне Шакиреттин да өлгөнүн укканда аябай кубанды. Болбосо акыры агасынын өчүн алат деп чочулап жүргөн. Бир туугандар жан адамдын көзүнө чалдыкпай, бадал аралап, далай жол басышты. Ошентип шаардан бир топ алыстап кетишти. Эртеси жылаңач ээн талаага туш келишти. Карындары ачып, таңдайлары кургап, суусап чыгышты. Экөө чөптүн тамырларын казып, жемиш терип жешип, чарчап чаалыкканына кайыл болуп, сапарын уланта беришти. Акыры шылдырап аккан мөлтүр өзөнгө жетип, суусундарын каандырды. Эс алмай болушту. Шакир оочо барып жатты. Эниси Шакирет суунун боюна кыйшайды. Өзөнгө жакын жерди уусу күчтүү кара чаар жылаан жай кылып алган. Ал күндө келип өзөндөн суу иче турган. Азыр да суу ичкени сойлоп келатып, жолун бөгөп жаткан баланы көрүп ачууланып, уусун чачып чагып алды. Агасы ойгонгондо күн батып баратыптыр. Караңгы түшкүчө жакынкы айылга жетип, ош жерге түнөп чыгыш керектигин ойлоп, жүгүрүп барып Шакиретти ойготту. Жол кулдатканы менен иниси ары бери шалактап, тирүүлүктүн жышаанын бербеди. Башын өйдө көтөрүп, инисинин өлүп калганын түшүндү. Шакир боздоп ыйлап, алги жасоол жигиттер берген алтынды инисинин башына жаздап, жанына: "Бул менин жалгыз кара чечекей иним эле. Аны жерге жашыра албадым. Менин ырп этерге алым жок. Инимдин башына алтын жаздап койдум. Кимде ким бул жерге келсе, алтынды алып, инимдин денесин аруу жууп, кепин деп көмүп койсун", деп жазылган кагазды таштады. Шакир андан ары жалгыз кетти. Эртеси бир кызыктуу шаарга жетти. Кез келгендердин баардыгынын кабактары бүркөө. Шаардын тургундары аз экен. Бирок алдынан чыккандар эмнегедир кайгылуу. "Бул жерде эмне болгон?" деп сурады жигит алдынан чыккан адамдан. Ал сакалы аппак абышка болочу. Жигиттин суроосуна жооп берүүнүн ордуна кайра өзү: "Алыстан келдиңби?" деп сурады. "Ооба, мен бул жерлик эмесмин", деди Шакир. Абышка жигитти үйүнө ээрчитип келип, дастаркон жайып, курсагын тойгузуп, анан эмне кырсык болгонун айтты. Бүгүн күн баткандан кийин аждаар келип, шаардын элинин баарын сорот. Ошондон коркуп, эмне кыларыбызды билбей жүрөбүз, деди. Шакир тамакка тойгондон кийин: "Атаке, мени ханыңарга алып барчы, ошол аждаар менен таймашып көрөйүн", деди. Абышка бул бейтааныш жигиттин айтканына ыраазы болуп, ханга ээрчитип барды. Хандын короосунда атчан жөө адамдар көп экен. Баардыгы кыйкырып, тиги муну айтышканы менен шаардын элин канткенде жел могуздан куткаруунун амалын эч кими таппай, амалдары куруп туруптур. Абышка хандын алдына келип: "Бул ээр көкүрөк жигит алыстан келиптир. Аждаар менен кармашам" дейт. Жигитке батабызды берип, "Ак жолго алайлы", деди. Эл хандан жооп күтүп калышты. Жардашып турган элдин баары жигитти карап турушту. Хан бир кезде колун көтөрдү. Жамаат тып-тынч боло түштү. "Баарыңар кулак салгыла. Менин балам жок экенин билесиңер. Эгерде бул жигит аждаарды жеңип, элди аман алып калса,
Анда ал менин уулум болуп, өлкөнү өзү башкарсын, деди. Эл хандын айтканын дуулдап жактырышты. Шакир элдин алдына суурулуп чыгып, мен да татыктуу ата издеп жүрөм. Аждарга каршы чыгып, анын кубатын көрөрмүн. Ажалым жетсе өлөрмүн. Жеңиш менен келсем, атамды туу тутуп, бөксөбүз толоор. Бийлигим ыймандуу, адилет болоор, деди. Деп туруп, Шакир эч нерсеге алаксыбай тоого жөнөдү. Тоого барса айырды тоодой болгон ажыдар жатыптыр. Жигит жакындап келгенде ажыдар башын көтөрүп соруп салчудай оозун ачты эле, анысы аңырайган капкара зор үңкүргө окшоп көрүндү. Шакир бала чагында молдодон окуп, жылаандын тилин билүүчү. Жигит шатыратып дубасын окуду эле. Ажыдардын аңырайган оозу жабылып калды. Жылаандын тилин билген жигит, мүдөөң эмне деп сурады ажыдар. Сен бу жерден кетип, шаардын элин тынч кой, деди Шакир. Макул, деди ажыдар. Эгерде сен ай жаңырган сайын бир семиз кой менен бир сулуу кыздан алып келип турсаң, мен 6 айдан кийин бу жерден кетем. Жигит шаарга кайтып келгенде, эл аябай кубанып тосуп алды. Хан аны өзүнүн баласы деп жарыялап, бийлигин өткөрүп берди. Шакир алиги өзөндүн боюнан кеткенден кийин өлүп жаткан Шакиреттин жанынан бир абышка менен кемпир өтүп калат. Ал экөө тең карып, колунда эчтемеси жок кембагал болуучу. Оокаттын айынан кошуна айылга жан бакканы баратышкан. Булактан суу ичкени кайрылып, өлүп жаткан баланы көрүшөт. Баш жагындагы кагазды окуп, баланын денеси көмүлбөй ачык калганына кайгырышат. Абышка Шакиреттин денесине колун тийгизип, баланын али жаны бар экенин сезет. Анан жерди казып, айырга баланы салып, үстүнө топурактан таштап дуа окуду да, баланы жылан чагыптыр. Изи жатат сойлоп келген. Эми окулган дуа жылаандын уусун жерге өткөрүп, бала тирүү калат, деди кемпирине. Айткандай эле бир аздан соң Шакирет кыймылдап, тирүүлүктүн жышаанын берди. Абышка менен кемпири өкөөлөп, үстүндөгү топуракты шилеп салышып, баланы аңдан сууруп чыгарышты. Бала оозун ачып эстеп, кемпир чалга «Силер кимсиңер?» деп сурады. «Биздин ким экенибизди эмне кыласың?» деди абышка. «Биз каарыган адамдарбыз, сага зыяныбыз жок. Андан көрө өзүңдүн жөнүңдү айтчы, бул жака кайдан келдиң?» Шакирет кайдан кантип келип, суунун жээгине жатып уктап калганын айтты. Андан ары эмне болгонун билбейт. Абышка балага Шакирдин жазган кагазын окутту эле, ал өзүн өлүп калган экен деп ойлоп, Шакирдин кетип калганын түшүндү. Анан бала алиги муштумдай алтынды абышкага сунду. «Сенин агаң бул алтынды сага көр казып, аруу жууп, ак кепин деп көмгөн киши алсын дептир. Мен сени аруу жуубадым, ак кепин дебедим, көр казып көмбөдүм, андыктан бул алтынды алууга акым жок», деп болбой койду. Шакирет да акидей асылып атып, жанын койбой, абышка кемпирге алтынды берип, өзүн аман алып калгандарына ыраазылыгын билдирип, агасын издеп жөнөдү. Жүрүп отуруп, калың бадал өскөн өзөндүн жээгине келди. Бадалдын арасынан жылт-жылт эткен отту көрүп, Шакирет ошол тарапка барса, тигилүү чатыр бар экен. Чатырдын очогунда от күйүп, бир чал менен кемпири отуруптур. Экөөнүн ортосунда сулуу кыз отурат. Кемпир менен абышкасынын көздөрүнөн жаш куюлуп, кызды кучактап, биринен сала бири өбөт. «Эмнеге ыйлап атасыңар?» деп сурады Шакирет. Абышка бейтааныш балага бурулуп, көзүнүн жашына арчып, «Уулум, ыйлабаганда кантем? Кызым эртең аждаарга жем болот. Хандын буйругу ушундай. Кызыбыздан ажырасак, бул жарык дүйнөдө жашап эмне кылабыз? Акыйкатсыздык болуп атпайбы? Биздин байдын үч кызы бар. Үчөө тең бойго жетип, биринен бири ашкан сулуу. Хандын жигиттери аларга унчукпайт да, биздин жалгыз кызыбызды көрө калып, эртең чыга аждаарга алпарышат», деди үнү каргылданып. «Ыйлабагыла», деди Шакирет аларга. «Мен аябай чарчадым. Бир аз эс алайын. Силер мага 2 курч кылыч, анан кара кулундун куйругунан узун чач жасап койгула. Эртең менен кыздын кейпин кийип алып, силердин кызыңардын ордуна аждаарга барамын. Эгерде өлүп калсам, артыман жакшы сөз айта жүргүлө. Аждаардын ажалы жетсе, анда мен жеңиш менен келемин». Абышка менен кемпир экөө тең кубанып, баланы эс алганы жаткырып, өздөрү анын айткандарын түгөл даярдап коюшту.
Ertesi gün çıga xandın jigitleri gelip, avuşkanı kızındı ajdarga jitelip bargın dep tavıştaştı. Şakiret ağa çeyineli kızdın göynögün giyip, jasalma çaştı tağınıp, süp sulu kızday bolıp oturup kalgan. Şakiret aldıga tüşüp, avuşka iki kılıçtı kapka salıp götürüp, artınan erişip kaldı. Toğunun etegine gelgende Şakiret avuşkadan iki kılıçtı, iki kolunu alıp, ajdarga tüz bastı. Ajdarga jakındaganda iki kılıçtı gökürögünü kayçılaştıra karmap, жерге ныктала бекем отуруп, ажыдарды күтүп калды. Ажыдар аябай ачка болучу. Оозун аңырайта ачып, оп тарткан бойдон Шакиретти жутуп жиберди. Жигит ажыдардын ичинен кылычын ары бери шилтеп, ичин жарып сыртка чыкты. Чыгып эле жыгылып калды. Ажыдар жутканында ууланып калыптыр. Кызды кантип жутуп атканын карап турушкан хандын жигиттери бир кезде ажыдардын денеси бөлүнүп-бөлүнүп калганда эмне болуп кеткенин биле алышпай таң калышты. Алар жакындап келишсе, ажыдар бөлөк-бөлөк болуп өлүп жатат. Жанында колуна кылыч кармап сулуу кыз туруп тур. Жигиттер кызды кумга көмүп, ажыдардын башын кесип алып, Желмогузду биз өлтүрдүк деп ханга сүйүнчүлөп барышты. Мындай эрдиктери үчүн каалаганыңарды алгыла деди хан кубанып. Бизди өзүңүзгө калыстыкка дайындаңыз. Биз акыйкат кызмат өтөйбүз. Эл бизди адилет соту дешсин деген талаптарын айтышты. Хан айткандарын аткарып, аларды калыстыкка дайындап, адилет соту деп жарыялады. Арадан бир нече мезгил өтүп, Авышка кемпир жана кызы үчөө Куран окушканы эр жүрөк бала каза болгон жерге келишти. Авышка менен кемпир экөө от жагып, эт бышырганга киришти. Кыз колуна кап алып, тезектергени кетти. Кыз жарды бойлоп баратып, кумдан жогору чыгып турган кишинин чачтарын көрдү да, коркуп кетип, атасы менен энесин чакырды. Үчөөлөп кумду шилеп жиберишип, Ажыдар менен кармашканы кеткен Алиги бала экенин тааныйт. Шакиреттин Али тирүү экенин көрүшүп, аябай сүйүнүштү. Сууга алып барып жуундуруп, суу жуткуруп эсине келтиришти. Ал көзүн ачып, кайра-кайра эстеп, бир аз эс алган соң, алачыкка алып барышты. Ошентип төртөө чогуу жашап калышты. Авышка пахта терет, кемпири аны ийрип, кызы ийрилген жиптен кездеме токуйт. Шакирет болсо аны базарга алып барып сатат. Кыз чарчаганда токуучу аспапты Шакирет иштетип, күн сайын 4 түрмөк кездеме токушат. Күндөрдүн биринде адилет сотчулар базардан Шакиретти көрүшөт. Жакшылап карашса, ажыдарды өлтүргөн Алиги сулуу кыз окшойт. Кыздын кийимдерин кийип алып, ажыдарды өлтүргөн бул бала тирүү калса, сөзсүз бизди айтып коёт. Андыктан көзүн тазалап коюш керек, деп ойлошту. Шакирет базардан кайтканда адилет соттор анын артынан акырын аңдып келишип, бала Авышка менен кемпирдин алачыгына киргенин көрүштү. Аа, эми түшүнүктүү деп ойлошту адилет соттор. Көрсө бул бала ажыдарга Авышка кемпирдин кызынын ордуна барган турбайбы. Алачыктын жанына келип, эртең саарга 8 түрмөк кездеме алып келесиң, болбосо көргүлүктү көрүп каласың, деп алар Авышканы опузалашты. Бул кезде Шакирет алачыкта отурган. Жөндөн жөн эле Авышканы кордоп жаткандарына чыдай албай сыртка чыкты да, силер эмне? Келе соосуңарбы? Бир күндө 8 түрмөк кездемени кантип токушмак эле? Биз сыйкырчы эмеспиз. Ансыз деле күнү түнү эс албай иштеп атабыз. Кездеме керек болсо, өзүңөр токуп алгыла, деди. Сен бизди келе соого теңедиң. Бул үчүн жазаңды аласың, дешти адилет соттор күбүлдөп. Алар чапкан боюнча ханга келишип, Авышканын бакма баласынын тил тийгизгенин айтып даттанышты. Жаш хан Шакир андай тентекти теске салып койгула, деди. Адилет соттор аттарын татырактата кайра чаап барышып, Шакиретти кармап, колдорун артына кайрып байлашып, мойнуна аркандан сыйрытмак салышып, камчы менен сабап алып жөнөштү. Шакиретти албууттанып баккан дайрага салып жибермей болушуп, жээгине алып келишти. Айырды кербендер токтоп турган экен. Суу кирип, кечмелиги жок. Дайранын аркы өйүзүнө өтө алышпай, кербенчилердин аргасы түгөнүп турган. Дайра суусу тартылып, кечмелик бериш үчүн адамды курмандыкка чалыш керек болчу. Тигилер Шакиреттин мойнуна байланган аркан менен сүйрөп келишкенде, кербенчилер муну каяка алып баратасыңар деп сурашты. Хандын жардыгы менен муну жок кылышыбыз керек, бул чоң кылмышкер, дешти алар. Андай болсо бизге саткыла, биз анын колу бутун таңып, чоң таш байлап туруп, дайрага ыргытып жиберебиз. Дайрага курмандык чалабыз. Суу тартылып, бизге кечмелик берет, дешти кербенчилер. Жигиттер мындай сунушка кымыңдай түшүп, Шакиретти 100 алтын тыйынга сатып жиберишип, өздөрү кетип калышты. Шакирет суунун тилин биле турганын эстеп, кербенчилерге кайрылып, силерди тиги өйүзгө аман эсен өткөрүп койсом,
мени тирүү калтырасыңарбы деп сурады. Андай болсо сени бөөдө өлтүрүп эмне кылабыз? Дешти кербенчилер бир ооздон. Шакириттигилерге түшүнүксүз бир сөздөрдү айтып, оң колунун чыпалагын агып аткан сууга салып, үч жолу үйлөдү. Буура кандап ташкындап аккан дайра дароо тартылып калды. Кербенге тайыз кечүү берип, алар аркы өйүзгө өтүп кетишти. Биз кайтып келатканда да ушинтип жардамыңды бер деп суранышты. Жигит макул болду. Бирок кербенчилер анын убадасына ишенбей, Шакиретти өздөрү менен кошо ала кетишти. Кербенчилерге бул бейтааныш бала жагып калып, ага бир төөнү жүгү менен энчилеп беришти. Шакирет бир жолу базарда турса, чоң сандыкты кол арабасына салып сүйрөп бараткан абышканы көрдү. Бул сандыкты ким сатып алса, бактылуу болот деп кыйкырып келатыптыр. Шакирет абышкага төөсүн берип, сандыкка алмашып алды. Сандыкты алып, капкагын ачып, таң калгандан эмне дээрин билбей турдум. Сандыктын ичинен ай десе аркы, күн десе көркү жетпес суйкайган бир сулуу кыз жайнап чыга келсе болобу? Сен кимсиң? Бул сандыкка кайдан түшүп калдың? Деп сурады Шакирет. Атам жеткен сараң киши. Ал көп калың алып, мени үч аялы бар абышкага бермек болгон. Түн ичинде үйдөн качып чыккам. Качып жүрүп ушул шаарга туш келип, бир үйгө кирдим. Үй ээси жөн жайымды сурады. Мен баарын айтып бергенден кийин, ал мени сандыкка салды да, сандыктын боорунан кичинекей тешик жасап, "Кызым, сени азыр базарга алып барам. Балким сенин бактыңа жакшы адам туш келип сатып алар" деди. "Анан сен сатып албадыңбы?" деди кыз. Шакирет кыздын жөн жайын угуп капа болду. "Эмне айла кылсам экен? Менин башым азат эмес. Чынымды айтсам, мени ажалдан алып калышкан кербенчилердин кулу болом. Мен сага үйлөнмөк турсун. Сени коёрго жерим жок. Эртең кербен саардан сапарга чыгат. Мен да алар менен кошо кетүүм керек", деди Шакирет чынын айтып. "Алар мени көрүшсө эле сенден тартып алышат. Андыктан сандыктан чыкпай эле жата берейин. Азыр сен менин курсагымды жакшылап тойгузуп кой. Анан жолго жеткидей сандыкка тамак салып кой. Жолдон кербен өргүгөндө бою башымды жасап алганга мени сыртка чыгарып тур. Эми сен өзүңдүн жөн жайыңды, дайыныңды айт. Когус экөөбүз бөлүнүп кетсек, издөө салганга билип алайын. Шаарга жетип алсак, анын ары жагын көрөбүз", деди кыз. Шакирет бардыгын кыздын айтканындай аткарды. Эртеси саар менен кербен жолго чыкты. Сандык ичиндеги кызды эч ким туйган жок. Кербен өргүп калганда кыз түндөсү сыртка чыгып, кенен дем алып, бой башын жасып алат. Үчүнчү күн дегенде кербен кирип аткан чоң дайрага туш болот. Шакирет дайранын жээгине келип, бөөрдөгүлөргө түшүнүксүз тилде дуа окуп, оң колунун чыпалагын сууга салып, үч ирет үйлөп койду. Ташкындаган дайра лып тартылып, тайыз кечүүдөн кербенчилер өйүзгө аман эсен өтүп алышты. Аркы өйүзгө өткөн соң кербенчилер жигиттен, "Бул сандыгыңда эмне бар? Бизге көрсөтчү" деп жаалап сурашты. Шакирет көпкө чейин аргандай шылтоолорду айтып, тигилердин талаптарын орундатпады. Кербенчилер жан койбой баратканда, арга жок сандыкты ачууга туура келди. Алар сандыктагы ай чырай сулуу кызды көрүп, аны сыртка алып чыгышып, жигитти кыздын ордуна салып, сыртынан аркан чырмашып, сууга ыргытып жиберишти. "Бул бала сыйкырчы турбайбы? Бизге зыяны тийип калышы мүмкүн. Ташкындаган дайраны бууп салган неме бизди жөн коймок беле? Бул кызга араңардан бирөө үйлөнө турган болсо, калганыңар таарынып каласыңар. Андыктан бул кызды ханга тартуу этели. Хандын берген сыйын баарыбыз тегиз бөлүп алалы", деди кербенчилердин бири. Ошонтип кербенчилер Шакир ханга келишти. Мындай сулуу кыз үчүн хан акчасын аяган жок. Кербенчилер хандын сыйына аябай ыраазы болуп кайтышты. Хан кыздан кайдан жүрүп соодагерлердин колуна түшүп калганын сурады. Кыз өзүнүн дайнын, анан сандыкты алып келаткан жигит жөнүндө аны кербенчилер сууга ыргытып салышканын айтып берди. "Дайрага ыргытып жиберишкен жигит ким экен?" деп сурады хан. Шакиреттин өзү жөнүндөгү айтып бергендерин кыз ханга калтырбай баяндап берди. Бул кабарды угуп, хан ордунан шарт туруп, жигиттерин чакырды да, "Азыр тезинен дарыяга жөнөгүлө. Сууга агып бараткан сандыкты таап келгиле. Тапмайын кайтпагыла. Ал сандыктын ичинде менин жалгыз иним бар экен. Мен аны небак эле өлүп калган деп ойлоп жүргөм. Көрсө, аны кербенчилер сандыкка салып туруп, дайрага ыргытып жиберишиптир. Аны азыр уктум. Кимде ким аны тирүү таап келсе, аябагандай чоң сый көрөт", деди. Жигиттери хан буйругун аткарууга чапкылап жөнөп кетишти. Үйлөнүү үлпөтүн жигиттер келгиче токтото турууну чечти. Аран хан сарайга абышка кемпирди. "Адилет сотторду алып келгиле", деди.
Adilet соттогулар өздөрүнүн күнөөлөрүн моюнга алышты. Хан бардыгынын баштарын ыргыта чаптырды. Кербенчилерди да таптырып келип, сыйлыктарын кайра алып, өздөрүн зынданга салдырды. Ошол мезгилде кошуна хандыктын жеринде бир балыкчы кайык менен сүзүп бараткан. Кечке торуна бир да балык түшпөй, кыжаалат болуп, үйүн көздөй баратса, сууда агып келаткан сандыкты көрөт. Аны кармап, кайыгын байлап жээкке алып чыгат. Сандыкты жалгыз көтөрө албай, абышка уулун чакырат. Мунун ичинде кымбат нерсе болуу керек. Эмне болсо да ханга алып баралы. Ал өзү ачып, ичинде эмне бар экенин көрсүн, деди уулуна. Ошонтип сандыкты ханга алып келишти. Өкүмдарым, уулум экөөбүз ушул сандыкты өзүңө сыйга алып келдик. Ичинде эмне бар экенин билбейбиз. Өзүң ачып көргүн, деди абышка. Хан сандыкты ачса, ичинде эси ооп жаткан чырайлуу бир жигит бар экен. Ошол замат хандын табыптары келип, жигитти эсине келтиришти. Хан андан ким экенин, кайдан жүрүп мындай азапка туш келгенин сурады. Жигит болгон окуялардын бардыгын калтырбай айтып берди. Ал айткан сайын хандын жүзүн нур чалып, кубана укту. Анан балыкчыга чоң сый көргөзүп, өзүнүн нөкөрлөрүн чакырып, баламдын жоктугунан өмүр бою капа болуп жүргөнүмдү жакшы билесиңер. Мен карып калдым. Мынау жигит мага уул болсун. Эртең күнгө басар. Андыктан мен уулду болуп, аны мураскор атап, бийлигимди өткөрүп бергенимди жария эткиле, деп буйрук берди. Эртеси базарга эл кыжы кыйма чогулду. Жарчылар элге хан мураскорлуу болуп, бийлигин уулуна өткөрүп берди деп жар чакырышты. Бул жерге Шакиретти издөө салган Шакирдин жигиттери да келишип, агасы Шакирдин издөө салганын кабарлашты. Жаш хан булардын сөздөрүнө ишенбей, асыраган атасы менен кеңешүүнү ылайык тапты. Ал жигиттерди чакырып, "Уулум Шакирет хан тактысына бүгүн жаң отурду. Мен Али салтанаттуу той өткөрө элекмин. Агасы 3 ай күтө турсун" деп айтып аргыла. 3 айдан кийин Шакирет чек арадагы 3 дөңгө барат. Жанында 30 жигити болот. Агасы да 30 жигитини ээрчитип, ош жерге келсин. Эгерде алар бири-бирин таанышса, эли жерине барып, карыган атасы менен карындашын табышсын. Жигиттер Акылман хандын бул айткандарын өздөрүнүн ханы Шакирге жеткирүүнү убада беришти. 3 айдан соң Шакирет 30 жигиттин коштоосунда Алиге айтылган 3 төбөчөгө жөнөдү. Шакир инисине жолугууну эңсеп, эртелеп келген. Экөө бирин-бири дароо таанып, айкалыша кучакташып, кубангандан көздөрүнөн жаш агып, ыйлашты. Эртеси алыс сапарга аттанышты. Ош шаарынын жака белинен карындашына тезек терип жүргөн жеринен жолугушту. Кебетеси кетип, арыктап, колубуту чор болуп, эски кийимдери дал-далынан кетип айрылып, жүдөп жүргөн экен. Кыз агаларын тааныбады. Атыгүл экөөнө көз багып карагандан уялды. Агалары аны кайгыга баткан муңдуу ырынан улам билишти. Кыздын үнү өтө эле муңдуу болучу. Агалары анын ырын угуп, өздөрү да ыйлап, анан чыдап тура алышпай аттарынан түшө калып, кызды биринен сала бири кучактап көрүштү. Каардуу өгөй эне кызды атасына кошуп кууп жиберип, үй жайсыз талаада калгандарын угушту. Үчөө атка минип шаарга жөнөштү. Аларды коштоп 60 жигит келатты. Шаардын көчөлөрүнүн биринен колундагы таягына салмагын салып, башын жерден албай араң басып келаткан жүдөө абышканы жолуктурушту. Атасын таанышып, балдары аябай кубанышты. Анан чогу бой каардуу, заардуу, долуу өгөй энесине келишти. Ага өкүмдү балдардын улуусу Шакир чыгарды. Аялды азоо аттын куйругуна байлап кое беришти. Балдардын атасы кайрадан өз элинин хан тактысына отурду. Шакир менен Шакирет өздөрүнүн хандыктарына барып, үйлөнүшүп, акылмандык менен адилет бийлик жүргүзүшүп, бири-бирине тынбай катташып, барчылык турмушта таттуу өмүр сүрүштү.